Москва жамааты, буюрса, бизде мынандай машиналар бир суткада эле сатылат, туугандар да. Москвадан Кыргызстанга кетем дегендер үчүн мынакей Hyundai Sonata 2018, 2.4 автомат, комплектация жакшыга кирет. Жакшы комплектацияда экен, 85 миң оригинальный пробег деген да, жирный экен комплектация: кожаный салон, мультируль, круиз контроль, климат, люк, слепой зоналар. Мынаны көрдүңүздөр да, защита сетка, туугандар, особенно дальныйге чыкканда жакшы нерсе. Азыр ушундай кылып алып атышат го. 2018, 2.4 автомат, 870 миңге бааны койдук, жамаат жакшы кылып түшүп берет. Азыркы учурда машина Москвада, только наличныйге, только наличный расчетко гана сатабыз дейт, туугандар. Эмне дейсиздер? 870 миң, торг у капота, жамаат, алысбай туруңуздар, туугандар. Так, кузов идеал экен, бирок эми ДТПлар боюнча билбедим, но азыркы моментте кузов идеальный состоянияда, шиналар жаңы көрүнүп эле турат, жамаат. Мына, шиналар жаңы. О, машинада вид бар, 2.4, 870 миң, жакшы скидка бар. 2018, 2.4 автомат. Кааласаңыздар, Кыргызстанга алып кетсе болот, кааласа, ушул жерде айдап койсо дагы болот, туугандар. Мына, то есть любой вариант. Hyundai Sonata продажага келди, көрдүңүздөр. Бул жерде люк болот, шиналар жаңы, хромированный ручкалар бесключевой доступ менен, кожаный салон. Мына, жамаат, көрсөңүздөр болот, кожанын состояниясы деле жакшы, жакшы, колодкалар жаңы эле экен, көрүнүп турат, слепой зоналар бар. Мына, жамаат, көрсөңүздөр болот, 870 миң дейт, жакшы скидкасы менен. О, кондиционер как положено иштеп атат, сонун болуп, лепестоктор бар, туугандар. Мына, так, таблодо эч кандай ошибка, жанган жерлер жок, четко жүрүп турат машина. Большой монитор, климат контроль, подогрев сиденья, подогрев руля, даже беспроводной зарядка дагы бар экен. Сатылат. Черный потолок. Билем, туугандар, бизде мындай машиналар аябай тез сатылат, особенно ушундай бюджетте машиналарчы шытыр эле кетет го дейм. Кыргызстанга алып кетем дегендер чалыла, жамаат. Ушундай, туугандар, салам алейкум, чала бересиздер.